Класстан басабыз, туугандар, лайктан басыңыздар. Рубль көтөрүлдү. Биздин Орусияда иштеп жүргөн мекендештер үчүн жакшы жаңылык. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин Так Маалымат каналыбыздын көрүүчүлөрү, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер. 12 май 2026 жыл, аптанын бүгүн буюрса шейшемби күнү болуп калды, аптанын экинчи күнү, сааттын жебеси 10:57. Мына ушул сааттардагы, ноокаттагы курс баалары. Каналды колдоо үчүн мына ушул чыгарылышыбызга лайк басып коюңуздар, анан дагы бизге катталсаңыздар, ушундай күнүмдүк курстар жетип барып турат. Байчумбанк рубль мынакей 1,15 тыйын, доллар 87,30, евро болсо 102,20 тыйын. Коммерческий банкте болсо рубльдин абалы мына 1,145, доллар 87,30, евро болсо 102,20. Азия банкта, достор, рубль 1,15 тыйын, доллар 87,30, евро болсо 102,40. Ал эми Бакай банкте болсо рубль 1,145, доллар 87,30, евро болсо 102,40. Обменниктер, акча алмаштыруучу жер, рубль 1,15, доллар 87,30, евро болсо 102,40, акча алмаштыруучу жер. Дагы бир жолу айтайын, каналга катталганды унутпаңыздар, лайктан басыңыздар колдоо үчүн. Сиздерден бекер болгон лайк, мына ушул нерсени унутпаңыздар. Мына кийинки акча алмаштыруучу жер дагы рубль 1,15 тыйын, доллар 87,50 экен бул жакта, Ноокат шаары.